Assalamu alaikum, hurmatlu test kalardın körüşleri, amansızları, kutmanlı keçinizdir minen. Tuğanlar biz ötkünkü çıkarılışta sizlerge aytkambız, ötkünde bir kafeyen tartıp kuregemiz, barıp Targova Center'dege. Oşol derde aytkambın tuğanlar. Moskva şarında burger, jakşı tamak jasaran bir nomer adin çaykana bar degem. Oşol çaykananın ekinci toskası açıldı tuğanlar. Bu jerge kelseñizder ayabay sonun, dağımlı tamaktar bar tuğanlar. Bu jerde parkovkalar, taksiler üçün parkovkalar aksız. Moyka kıldıram deseñizder 10% skripka kıl beret tuğanlar. Azır ekrandan alıstabay jakırak kelip mani berip videonu körüp turuñuzdar. Azır içkerige kirip sizlerge bardıgın tanıştırıp aytasız tuğanlar. Emneleri bar, kanday tamaktar bar, özgöçölögü emnede oşolor boyunca malumat beres tuğanlar. Assalamu alaikum. Nurhan aka kanday? Jakşıpı? Densoolugunuz jakşıpı? Alhamdülillah. Kafeniz sonun açılıp kutup olsun. Azır içkerige kirip malumat bereyin, he? Kuday buyursa. Kirik. Bismillah dep kirdik mana. Bu yerde Assalamu alaikum. Kandaysınlar? Jaksınlar mı? Densoolugunuz jakşı? Tamamlar tattı olsun, damdı olsun. Tınsınlar mı? Ya kozu gidip kanday eken ne? Son dos. Ayvay son. Jakşı? Jaktı? Jakın dos. Kudaga şükür. Jakşı. Şine mamat berip koyola? Kanday boldu? Kanday jakşı eken? Özgözçü kelme eken tapedim. Kanday eken? Jakşı eken son. Kayaktan bolosuñlar? Kışırıştar dagı jakşı eken. Kayaktan bolosuñlar? Özgön, Kızıl Oktyabr aylından bolobuz. Özgön. Aa, maşallah. Tamamlar tattı olsun. Sizler köyünce taksi men dagı neme taksi iştesiñer da? Parkovkalar jakşı eken barı? Barı jakşı eken. Aa, jakşı. Rahmat çoŋ, tamamlar tattı olsun anda. Sunuş kılıp koyolar neme kanday eken kozu kirdi boyunca. Kelip, Vuhabnöyde kelip. Jepkesi otu. Bu sonun eken. Ha? Dos xabarın körüşüleri. Tez xabarın. Tez xabarın körüşüleri. Kelip jesene sizler da bilesiñer. Moskva da qalay deq, ha? Moskva da qalay. Taksiler ayrı. 15 bala jetedi degen. Oho. Hazır. Bul jaqta tuğandar kız kanısı ba iş çaralar ötközgönge sünnet toy janagıdan oturuş motoruş sünnelerge şunday zal eken. Kanca adam batat bul jerge? 25-30 adam batat da. 25-30 adam batat da. Akıyka kız uzatu, Kur'an okutu oşulardın bardığında geng erekete oturup geçse bol. Oho, sonun eken bir öbüç ha? Şart nemeleri jakşıken. Eğer kalasanızlar şu eminne Kur'an okutuğa, hakikiga özüzdün bir emeğiz bar da, banketine menüleriniz bar. Oşular men zakaz berse bolat da. Böyle выгодный баалар менен. Ошол жактар да бар, а? Жеңилдиктер, а? Жеңилдиктер обязательно бар. Эгер фонддор болсо, мына атайын микрофон, колонкалар дагы бар. Кеңири фонддагы өткөзсө болот. Бандай иш чара, а? Фонд боюнча жана башка корпоратив ошолу боюнча? Ооба, кеңири. Жакшы, сонун экен. Бул жакта да кабинет? Жок, бул жак офис. Бул жак ажыраткан экен, Женский мужской. Бул жерде күчүк бар. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар, жаксыздарбы? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Жаксыздарбы? Амансыздарбы? Бул жакта дагы кабина бар экен туугандар, бул жак VIP окшойт. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Амансызбы? Денсаулык жакшы? Тамак сатып алсын. Кантадасыз? Тамактар кандай экен? Абдулхай ака? Бул Абдулхай ака өзүн таанышыбыз. Ассаламу алейкум туугандар. Мына биздин жаңы ачылган кафеде ушундай бир сонун тамактар берилет экен. Кудайым буйурса мына биз алгачкылардан болуп ушундай сонун тамактарды дамдаганы келдик. Баарыңыздарды чакырабыз. Эске сала кетсек, бул жерде еще Москва боюнча номер один бургерлер ушул жерде кылынат десек болот. Анткени баарыбыз эсиңерде болсо жана Макдоналдс, буга чейин KFC ушул жактардан жейбиз го. Булардын баары өзүңөр билесиңер биздин кичине динибизге туура келбеген тамактар. Ошондуктан баарыңыздар келип ушул биздин чайханадан адал номер один бургерлерди жеп, как раз ошо жана толбой алган бургер рахаттарын ушул жерден толтуруп кетсеңер болот иншалла. Баарыңыздар. Козу гриль боюнча айтып коесузбу? Көптөн бери желе жүрөбүз го. Козу гриль боюнча. Козу гриль боюнча биз жана эле кухнясына да кирип таанышып чыктык. Бүт кандай даярдалат, бүт көрдүк. Мага чындыгында аябай жакты. Козу грилдер, мен айтайын, мен сөзсүз сиздерге мындай айтып бергенде эч качан мунун вкусун жеткире албайм, анткени чындыгында өтө даамдуу.
Барыңыздарга ушул кеңеш беретилем, келип козу кирил жеп кетиңиздер, анткени аш эле жейбей, кишине алмаштырып жейли дегенде, э, аралаштырып жейли. Рахмат чоң, тамагыңыз даамдуу болсун. Рахмат. А, туугандар, бул жерде зал келип, выходныйда келип, бирден экиден болуп келип, эс алып, тамактарын даамдатып берсеңер болот. Бул жакта жана намаз кылган бар, э? Намазхананы тартып көрсөтүп коёлу, тартып. А, бул жерде намаз окуш үчүн намаз кына бар экен. Буйруса 4-5 адам батат. А. Нурлан агага кетти. Ашкеге кирип, бул жерде Кыргызстан бизнес ланч бар. Жакынан келип койдуңар. Бизнес ланч. Бизнес ланч. Бизде ланч бар. Бизнес ланч 2 түрү бар. 250-го, анан 300-го бар. 250-го биринчи тамак, салат, нан, чай кирет. 300 рубльдыкка болсо, салат, нан, чай, биринчи тамак, экинчи тамак. Бул таксис бир туугандарга, деги эле бардык бир туугандарга өтө ыңгайлуу 24 саат. Сонун экен, а? Кыргызстан суусундуктары бар экен. А, ичкерге кирип. Охо, мынакай кана. Кирил. Мынакет. Көрдүңүздөр туугандар, бул жерде номер 1 десек да болот, буйруса. Кеттик ана бул кайсы кабинетке? Биринчи кабинетке ба? Тартып келе берсеңиз. Ассалам алейкум, кандайсыздар? Баштар. Аз бул боюнча мына жакта кичине маалымат бересиз, а? Кандай жасалат, кандай болуп пишырылат ошол боюнча? Вот тону бошотсоңуздар. Ба, аш эле жеби, анчамча ушундай коллективтер менен туугандар менен келип, а? Биздин акыйкаларды өткөрсө болот. Сөзсүз жеп туруш керек экен, а? Кичине сүйлөп турбайлыбы? Кичине кошумча маалымат берип турбайсызбы? Иншалла. Акыйкаларды достор менен келгенде кеңир кызматтабыз. Немендер? Вакыт ага, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Вакыт ага, бул жерде биз жакшы, рахмат Аллага шүгүр. Бул жерде эмнелер жасалат ошол боюнча өзүңүз маалымат берсеңиз. Бул жерде биздин эң жакшы козу грилдер бизде. Ушул жерде пишилат. Азыр мен силерге көрсөтөм. А бул жакта мангалдар, мангал. Шашылык козу грилдер. Жүрүңүздөр, мен силерге козу грилдин тандырын көрсөтөм. Бул жакта козу грил даярданат. Азыр биз даярдаганбыз. Муну ассак азыр кичине дагы эме болуп калган. Ичинде бар, а? Ой, ичинде бар да. Печке экен да буну. Биз ойлойбуз. Бул жакты заготовчундагы ушул жерде. Козу грилди болсо 4 күн алдын заранее заказ кылыш керек. 12 саат мариновкада туруш керек. 6 саатта пышат. Соонун болот. 6 саатта пышат деген, а? Ооба, пышканда да соонун соош үчүн пышыш керек да. Козу грилди бирок соош үчүн болуш керек, а? Ооба, бул жакта биздин шашылыктын ассалам алейкум. Кандай жагай? Жакшыбы? Сен сөзү атыңыз ким экен? Сүннатуллаш. Каяктан болосуз? Өзбекстандан. Ай, машаалла. Канча жылдан бери иштейсиз бул жерде? 30 жылдан бери иштейм. Охо, анда стаж күчтүү экен анаш. Буяктын шефору. Машаалла. Алла разы. Ушул мынау шашылыктар бүт ушул фактордун колунан өтөт. Бүт класска шашылыктар. Шашылыктар. Шашылык оокатлар хаммасы сизде шогурдлар. Рахмат. Деганбыз. Авалан колок пок. Ха? Бисмилла деп сөйлөгөн хаммасы. Биз чогонабыз. Колок чогона. 24 саат ишлейди. Эм ола келип, тортылмастан тоомларыбыздан жеп көрүшлөрү мүмкүн. Хаммасы халал бол. Өзбекстан, Казакстан бүт туугандар келе берген. Шашылык да мына кара. Моолар заказ. Моолар заказ. Бул жакта өзүнүн заготовкасын кылып атат. Караңыз, баарын успет кылат. Таза. Азыр марын айтат. Тур. Мына кесип, ушундан свежий, замороженный эмес. Свежий эттен туралып жасалат. Өтө сонун экен анан ишиңиздерге келип кисин. Бакыт ага, бул жерде дагы кабина бар. Бул жерде дагы камералар, комнаталар бар жана.
Бул жерде 6 адамга ылайык таңыз. Как раз бар таксистер болуп келип, таксистер болуп, достор сонун жерген. Тынч. А, Бактыга бул жер боюнча кичине өзүңүз маалымат бербешпи кичине бир аз? Бул жерде эттер боюнча, сушуктар боюнча, эттер 100% халал. Халал да? Бизде 24 саат халал кылып ачканбыз. Сыртка чыксаңдар халал чайхана 24 саат деп турат. А, коркпой келип, данданып, тамактардан коркпой заказ берсеңиздер болот. Мекендештер үчүн кандай мекендештер үчүн бар, жардамдар? Мекендештер үчүн эч кандай тартынбай келип, мекендештер үчүн биз эң ыңгайлуу нерсе бул жерде биз ушул жана көрсөтүп кеткенде мал биз жана биз таптыгыла үчүн өзүңүз толугураак түшүндүрүп койсоңуз. Бул бизнес ланч. Мына биринчисинде 250 сомго суп, салат, нан, чай берилет. Болгону 250 сом. А экинчисинде 3 сом болгон. А суп, салат, мына второй хлеб, чай берилет. Анан бир өзгөчө жери келип туруп суптарды тандасаңыздар болот. Суптарды на выбор. Экинчисинде плов, манты, орома бар. Жума күндөрү же любой күн 24 саат иштейбиз. Жума күн. Жума күндөрү мына арт жагында 24 жума күндөргө биз эметкенбиз. Жумадан кийин келип 2-ден 4-кө чейин бесплатно аш берилет. Нан чай менен берилет. Келип эч кандай тартынбай жана бирөө айтат, мен экинчи жолу келип өзүм не то сезем дейт да. Биз муну эмнеге чыгардык? Коюп келериңиздер постоянно эле. Эч кандай тартынбай 2-ден 4-кө чейин бесплатно тамак. Бул аш берилет. Башы сонун экен, а? Жуманын урматы. Жуманын урматы. Өтө сонун. Сөзсүз келиңиздер, уялбаңыздар. Анан эмне экен, эмне экен? Азыр ишке кирип күнүнө бир саат тартсак болобу? Негизи көп кафедегилер тарткызбайт да. Сиздерге бар. Мен сиздерге уруксат берейин. Мен ичимде берген нерсени жүрүңүздөр бир көрүп, Куксан бир көрсөтүп чыгайын сиздерге. Туугандар, негизи Москва шаарында көп жерде реклама тартып, реклама кылып жатканда күнүнө ишин тарткызбайт да. Биринчи жолу өзүм дагы көрүп атам. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Амансыздарбы? Бул чарчап иштеп жатасыздарбы? Кухня. Кухнядан эми биздин азыр эми киргизбейт. Өзүбүздүн үстүбүздө формабыз жок биринчиден. Экинчиден ушул жерден тартып көрсөңүздөр болот. Таза, адал жасалат, эч кандай бардак эмес. Келип кухняда келип. Бул жерден нандар да жасалабы? Нандарды да өзүбүз чыгарабыз, свежий. Нандарды да свежий чыгарып турабыз. Ушундан түгөнгөндө свежий кылып турабыз нандар. Бизде борсок бар. Борсокту да эртең менен чыгарабыз. Ошо бесплатный борсок. Нанга кошулуп борсок берилет бизде. Эң эмес. Машалла. Бул жакта Азиз, биздин повар. Мурат. Мурат, бияка карап коюңуз. Мурат. Бул жак. Рахмат чоң сиздерге. Азыр жанагы башында кирилди, алып кирилди эле ошолордон бир аз кандай болуп тур, ошол боюнча интервью алайлы. Микрофон бересизби? Баарын интервью алып келейин. Эми ушулардын интервью алайлы барбы? Аларга айтып койгонсуз дагы? Тартканга болобу, болбойбу? Ассаламу алейкум. Кандайсыздар, жаксыздар? Интервью алсак болобу? Интервью алып коёлу эми, баягы. Эй, кожо күнү боюнча кичине интервью. Кандайсыздар, жаксыздар? Тамагыңыздар саатта болсун. Кечирим сурайбыз. Сразу эле келдик го. Кайсыл жактан болосуздар? Кыргызстан. Машалла. Тамагыңыздар таттуу болсун. Кожо күнү кандай экен? Даам татып көрдүңүздөрбү? Ошол боюнча кичине интервью койсоңуздар. Жакшы экен, жумшак пишиптир. Кыргызстанга салам жолдоп койсоңуздар болот, тез кабардан чыгат буюрса. Кыргызстандагы салам. Рахмат. Рахмат чоң. Тез кабардан көрөсүздөр, буюрса, буюрса. Рахмат. Достор, жана мен башында баштаганда бир аз шашып кеттимби? Нурлан экени тааныштырбай коюпмун. Азыр Нурлан экени өзү дагы өзүн тааныштырат. Москва шаарында эки чайканасы бар, экинчиси ачылтат, буюрса. Нурлан экен, ассаламу алейкум. Ваалейкум ассалам рахматуллах. Биздин биринчи кафебиз Нагорныйда Тальбина кафеси. Бул экинчиси иншалла. Тальбинада бургерлер жана козу гриль,
Talbina деп атаганыбыз себебин айтып берейин биринчиден. Talbina деп атаганыбыз кафени баштаганда эмне деп атайбыз? Кадамжай, Баткен, Алато, Ысык-Көл, Ош, ар кандай нэмелер келди. Анан ойлоно отуруп бул дүйнөгө эле эмес, акыретке дагы иштейли деп. Акыретке дагы пайда алып кетели деген ниетте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сүйгөн тамактардын бири Talbina. Talbinanı bizdikiler ançalık köpçülüğü bilmeyip kanday edip şaşo boyunca da açsanız. Oşo bilbegendikten elge bildireyli tanıtayıl degen niyette sünnet tüterildeyli degen niyette Talbina deyip koyduk. Talbina degen tamakımız var. Bu tamak arpanın unundan jasalgan biz şey etkanda bulamık desek bulot, atala desek bulot, kaşa desek bulot. Ayşe razıallahu anhadan rivayet gelip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem жакын адамдары өткөн жерде буйруган дейт. Talbinanı жасагыла, Talbina кайгыны кетирип, жүрөктөрдү куантат деген хадис бар. Ошол хадисти элге таратайын деп, кичине болсо дагы мом мусулмандарга биякта жүргөн мигранттардын көңүлдөрүн көтөрөйүн деген ниетте Talbina деп ачтык. Машалла. Эми бул экинчиси, экинчи жерибизде бул жерде ланч, козу керилди. Мекендештер үчүн жеңилдиктер бар бул жерде дагы. Ова, жеңилдиктер бизнес ланч. Бизнес ланч 250-300 рубльга. Комплект, тойот. Комплект. Чай, нан, салат, биринчи и коюу тамак. Суюу тамак, коюу тамак. Жеп кетсе болот. Ба, жана ушул боюнча дагы бул жакта бир аз маалымат бериштим. Ланч майнан жума күндөрү кайсы сааттан 1 саатка чейин акысыз тарды айтып кетти. Ошонун себебин айтып кетсеңиз. Кыргызстанда мисалы Кыргызстанда эмес өзү негизи исламда үшүр берилиш керек да. Эккен эгиниңизден үшүр беришиңиз керек. Эми биз эгин экпей биякта кафе менен эме алектенгенден кийин кичине биз дагы кыргыздарга, мусулмандарга кичине болсо да пайдабыз тийсин деген ниетте жума күнүнүн урматына саат 2-ден 4-кө чейин аш, нан, чай, белек. Bekir verilir. Cuma namazdan çıkıp, kengeri gelip, tamaktanıp geçsenizdir bulut. Çakırağız. Allah razı olsun, işinizdir gelip. Bu yerin adresini kaçılı metrodan gelse bu toşul boyunca da etmişsiniz. Metrodan Praskiye yakın. Praskiye'den avtobuslar gelip. Avtobus mu gelip? 10-12 minut. Maçla menin? Maçla menin 5 minut desek. Adres? Kandayın? Adres Harkovskoy dom 4 korpus 3. Korpus 3 ha. Taksileri için bu yerde parkovkalar da var. Ken akısız ha? Akısız parkovkalar var. Moykalar. Canımızda moyka var. Moyka men sülüşkümüz al esli bizim atımızdan kirsengizler 10% ke arzanda atıp juk berişet. Ay vay son öte son diken. Эми кошумча маалымат бар сизде? Алла разы болсун. Кошумча маалымат келгиле барыңдар. Келсеңиздер, лично беребиз. Бизнес ачам дегендерге колубуздан келишче жардам беребиз. Үргөтөбүз, үргөнөбүз. Жана Нурлан ага, азыр жаштар көп эле бизнес кылам дегендер көп да азырчы. Кафе ачам, мындай шаурма жасай турган жерлер ачам, ушундай ушул балдарга кандай насаат беретсиз? Ачам дегендерге. Ачам дегендерге бизде сөз бар. Жети өлчөп бир кес деген. Жакшы ойлонуш керек. 4 ай иштеп, 4 ай тапкан акчасын тыгып, анан банкрот болуп отуруп калыш үчүн бунун артынан түшүш керек. Артынан түшүп 1-2 айда кичине курбандык кылыш керек да. 1-2 ай артынан түшүп изилдеп. Эсле кафе боюнча болсо, келсин колубуздан келишче жардам беребиз. Маалымат беребиз, ошол боюнча беребиз иншааллах. 24 саат кызматыңыздардабыз. Кеңири номерлерди беришет, чала бересиздер. Урматтуу туугандар, бул видеону көрдүңүздөр. Эми Кудай буюрса выходной күндөрүңүздөрдө тууган уруктар менен, досторуңар менен, коллегаларыңар менен постоянно аш жейби, туугандар ушундай козу кирилдерди заказ кылып, бургер жегиле, Talbina деген Пайгамбарыбыздын сүйгөн даамы келип, ал жака барып даам татып кетиңиздер, бул жака келип козу кирилжеңиздер. Баарыңыздарга сунуш кылабыз туугандар. Келип даам татып кетиңиздер сөзсүз түрдө Кудай буюрса. Ушул видеондо дагы мисалы Кыргызстандан деле көрөсүздөр да. Москвадагы досторуңарга, туугандарга баарына
жөнөтүп коюңуздар. Баарыңыздар күтөсүз Кудай буйруса. Кайсыл жерде болсоңуздар дагы Алланын сактыгында коргонда болуңуздар туугандар. Баарыңыздар жакшы көрөбүз. Биздин видеого лайк басып, жакшы сөздөр жазып коюңуздар. Баарыңыздан суранабыз. Болгон ага, кошумча эмне жок маалымат? Ассалам алейкум рахматуллах. Көрүшкүчө. Сак саламат. Кеме Маматов үчүн номерлер туугандар.